Muharram ayının 1-ci günü bugün. Bugün musulmandardın жаңы жылы. Жаңырған жаңы жыл, жаңырған жаңы күні менен musulmandардың. Барыңыздарды чын жүрегімнен құттықтаймын. Muharram. Muharram деген ал сый урматқа бөлінген. Тыю салынған. Аллахтың алдында қадір барқы бар деген маңыз түсіндіреді. Абу Зар аль-Гифари радiyallahu ta'ala anhu Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den mıntıp suradı. Ya Resulallah, eyyül leyli hayr ey afdal ve eyyül şuhur ve eyyül eşhur afdal. Ey Allah nelisi aytыңчы, qayсыл түн Allah Teala'ga en жақын жана сүйүктүү? Кадыр түнбү? Же Курбан айттын түнүбү? Же Жуманын түнүбү деп сурады. Жана кайсыл ай эң жакшы жана берекелүү, куттуу? Же болбосо ибадаты менен Аллах Таалага сүйүктүү көрүнгөн кайсыл ай? Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem мынтип жооп берди. Хайрул лейл жауфу. Sen ойлорсуң, Кадыр түн же Жуманын түнү деп. Жок. Senin ibadat menen taŋаттырган түнүң Аллах Таалага эң сүйүктүү деди. Түндөрдүн ичинен кайсыл жакшы десе, сен уктабастан, коонук тартпастан, кайдыгер болбой, ибадат менен өткөргөн түндүн ичиндеги ибадатың жана ошол түн Аллах Таалага эң сүйүктүү. Аллах Таала кыяматта бизге бир түндү алып келет. Мына ол сенин түнүң деп. Мында сен ибадат кылып тахажжуд менен мага жакындагансың. Бирөөбүзгө бир түндү алып келет. Сен ошондо зинага баргансың. Эч ким көрбөсүн деп уурлукка баргансың. Деп бир түндү алып келет бизге. Андыктан биздин амал таразабызды Аллахтын алдында оң таразабызды салмактуу кыла турган ал менин жана баарыбыздын тахажжуд менен өткөргөндөгү түнүбүз Аллах Таалага сүйүктүү жана өзүбүз үчүн пайдалуу. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Abu Zar'dın ekin surasına cevap verip atadı. Allah'ın aldığında aylardın en mıktısı Ramazan'dan giyin kele al Muharram ayı. Muharram. Mına men hazırkı söylep atkan, jana barыбыз жашап аткан ay ушул. Качан гана Пайгамбарыбыз sallallahu aleyhi ve sellem Маккадан Мадинага барганда мадиналыктар орозо тутат эле.